Кудман гетш. Аа, кудман гетш. Тез эфирдин каршыучылары. Бүгүн бездә м-м тез эфир индера Куралбекова белән булмак иде, ал хәзер, э-э, эфир булбай калды. Анан мен özүмдән окучылар менен, özүмдән тез эфирда менен... суроо жооп иретинде азыр түшүнбөгөн нерселериңиздер болсо берсеңиздер болот бүгүн эмне деген эме болуп калды түшүнбөй жатам кандай кылып буларды жоготуп койсом болот кимде кандайдыр бир суроолор болсо Ө, сіздер бере берсеңіздер болот мен ошол суроолоруңуздарга жооп бергенге аракет кылайын э ә? анткени бүгүн түз эфир болмок бүгүнкү эфир эртеңкиге жылды бирок эртең эми кандай кылат болды экенбиз кимде кандай суроолор бар қыздар, жигиттер Егерде суроолоруңуздар болсо суроолоруңуздарды бере берсеңиздер болот эмне деген эффекттер болуп калды кимде кандай суроолор бар биздин азыркы болуп жаткан сабактарыбыз боюнчабы бул эмне экен ушуну коюп кое берейинчи бул жакта уже суроолор келип калыптыр сиздин тренер коуч болушуңузга жашооңузга эмне себеп болду деген суроо ай сулуу болоюн десем да сулуу болбой жатам кыздар бир аз технический неполадки деп койчу беле э өчүрүп салайын деп же өчүрө албайм менин тренер болушума сайдмурат давлатов түрткү болду деп айтсам болот анткени ал ошол мен биринчи андан сабак алып баштаганда мен ал убакка чейин мисалы жыйырма тогуз жашка чейин мен андай окуулардын боло тургандыгын билген эмесмин жана өзүңдү өнүктүрсө болот деген нерсени дагы билген эмесмин да ошондуктан анын сабактарына катышып баштап ошол финансовый грамотность боюнча өзүңдү өнүктүрүү боюнча үй бүлөлүк темалар боюнча сабактарына катышып баштаганда мен ойлодум бул темалардын баардыгы биздин жанагы айымдарга мырзаларга керек темалар экен деп ойлоп жүрдүм бирок мен деле башында эми жүз пайызга ишенип ооба мен жашоомду өзгөртө алат экенмин деген нерсе болгон эмес ошол билим алып баштагандан кийин менин жашоом өзгөрүлүп баардык жактан мисалы финансы жактан болобу өзүңдү өстүрүү жактан болобу жашоом өзгөрүлүп баштагандан кийин түшүндүм ушул билимдерди башка адамдарга дагы берүү менен ошол адамдардын дагы жашоосун өзгөртсөк болот экендигин түшүнүп анан мен дагы тренер болгум келет деп мен алга айткам ошондо мен отузбу отуз бир жашымда айттым айтсам сен даяр эмессиң деп койгон да даяр эмессиң даяр болгондо мен өзүм айтам деп койгон анан мен ар дайым бир дагы сабагын калтырбадым бүт сабактарына бардым башка дүйнө жүзүндөгү башка тренерлерге дагы бардым баардыгынан сабак алып консультация алып алардан дагы сурап алар менен дагы параллельно иш алып бардым десем болот онлайн сабактарына дагы катыштым мындай живой сабактарына даг катышып жолугуп анан эки миң он сегизинчи жылы эки миң он жетинчи жылдын аягыбы эки миң он сегизинчи жылы анан ага чейин деле улам сурай бердим да качан тренерлерди окутасыңар мен тренер болгум келет элге жардам бергим келет мен ушул билимимди мен сизден алган билимди мисалы мен тренер болуп ошол адамдар менен бөлүштүрсөм адамдардын дагы жашоосун өзгөртсөк болот экен деп айтсам мен айтам деген анан бир күнү эле мага жазып калды эки миң он сегизинчи жыл болчу жазды жазганда эле сен тренер болом деп жатпадың беле дагы деле болгуң келеби же болгуң келбейби деди как раз жолдошум менен жолдо кетип баратык эле машинада анан мен андан сурадым да эмне кылайын болоюнбу болбоюнбу десем ал эгерде кааласаң бол деди бирок айттым да анда командировкаларга барыш керек экен эки жака барыш керек мисалы керек болсо казакстанга барышым керек Таджикистан өзбекстан башка өлкөлөргө да чыгышым керек мисалы кыргызстандын баардык жактарын кыдырышым керек сен ошондо мени жөнөтөсүңбү макулсуңбу десем эгерде сен өтө катуу каалай турган болсоң мен макулмун деди да анан ошондо мен устатыма айттым ооба макулмун мен жолдошум дагы макул деди десем эле хорошо мына күнү келесиңер мен ә, башка дагы тренерлер келет Москва деп москвадан келишти казакстандан Таджикистандан тренерлер көп бизде Біз менен где то отуздай адам тренерлік окууну бүттү ошентип анан менин тренерлик окуум башталды десем болот бир жыл окуп аяктадык анан Бұл нерсени ошол элге жардам беру ниетинде деп айтат элем да анткени биз адамдын аң сезимин өзгөртүү менен адамдын жашоосун өзгөртө алат экенбиз биз ал адамга мисалы бизнес ачып берүү менен эмес биз ал адамга мисалы акча берүү менен эмес биз ал адамга билим берүү менен гана ал адамдын жашоосун өзгөртө алат экенбиз ошону түшүнүп анан кой мен кыргыз элинин айымдарын мырзаларын өзгөртүшүм керек деген чечим кабыл алып анан ушул жолду аркалап калдым десем болот да эфир негизи через день болот эле бүгүн болсо мен индира куралбекова менен түз эфирге чыкмакмын азыр саат сегизде алар жогорку кеңеште чогулуш болуп жатыптыр ошондуктан азыр ошол чогулуштан чыга албай жатыптыр мага сообщение жөнөтүп жаңы эле жибергенинен анан мен ойлодум эми элдер баарыбир деле сегизде ошол эфирди күтүп жатышкан анан мен чыгып сүйлөшүп сабак өтө берейин деп чечтим ошондуктан бүгүн болсо суроо жооптор болмокчу кимди кандай суроо кызыктырып жатат ким жашоосунда эмнесин өзгөрткүсү келет мисалы ушул өзүңдү өнүктүрүү деген группадагы менден окуп жаткан адамдардан болсо көп суроолорду сиздер whatsappка жазып жатасыздар мен убактым болгондо жооп берип жатам убактым болбогондо жооп бере албай калып жатам ошондуктан ушул жактан берсеңиздер болот саламатсызбы зона комфортадан чыга албай жатам дейт зона комфортадан чыгуу өтө кыйын деп айтат элем анткени биз баардыгыбыз азыр жашап жаткан жерибизде көнүп алганбыз э а эгерде зона комфортада мисалы бизде үйүбүз болсо машинабыз болсо иштеген жумушубуз болсо такыр чыккыбыз келбейт деп айтат элем да анткени бизге удобно ошондой жашоо менен жашай берген бизге удобно ошондуктан биз ал нерседен чыккыбыз келбейт бирок эгерде биз жашообузду өзгөрткүбүз келе турган болсо ақырындап, ақырындап, чыгышыбыз керек деп айтат элем да сиз конечно сразу эле ә, бүт болгон привычкаңыздын баардыгын таштап же болбосо бүт мүнөзүңүздүн баарын өзгөртүп салып жаңы жашоо баштай албайсыз деп айтат элем да акырындан болуш керек бұл нерсенин баардыгычы мисалы эгерде адам деле арыктайм дей турган болсо бул убакка чейин аябай көп тамак жеген эртеңден баштап эле такыр тамак жебей кое турган болсо ал адамдын организми стресске кабылат дагы өзү психологический жактан дагы стресске кабылат да ошол сыяктуу биз дагы зона комфортадан чыгалы десек акырындан переход болуш керек деп айтат элем да мисалы айтып келемго окуучулар менде окуп жаткандарга эгерде сиз эртең менен тогузда тура турган болсоңуз сиз эртеңден баштап мысалы 6-да тұрам сиздин сіздің соолугуңуз психологический жақтан өзүңүз стреске стресске кабылып калышыңыз мүмкүн деп ошондуктан сиз сегиз жарымда тура баштайсыз күнүнө сегиз жарымдан тура баштайсыз бир жума сегиз жарымдан сегиз ә, жарымда турасыз дагы уже жуманын аягы ә, аяктап калганда эгерде сиз өзүңүздү жеңил жакшы эле сезип жатсаңыз анда акырындан сегизге өтсөңүз болот же болбосо он беш минутадан аралыктарын он беш минутадан кылып акырындан азайтсаңыз болот деп айтат элем да уйкуңузду анан китеп окуу китеп окуу эми бул сиз зона комфортадан чыкпай туруп деле китеп окуй берсеңиз болот деп айтат элем ошол диваныңызда отуруп алып эле китебиңизди алып күнүнө жарым барактан болсо дагы бирок стабильность керек деп айтат элем да акырын акырындан отуруп ошол китептен алган билимиңиз сизди зона комфортадан чыкканга жардам берет анткени китеп окуу менен сиз кандай десем өзүңүздү башка деңгээлге чыгаргыңыз келе баштайт анткени китептер жанагындай мотивация бере турган китептерди окуш керек аны үчүн дагы чындыгын айтканда жөн эле эгерде сиз детектив же болбосо романды окуй турган болсоңуздар сиз зона комфортадан эч качан чыкпайсыз анткени ал нерсенин баардыгы бизге кандай десем удовольствие алып келет да а биз удовольствие алып келген нерселерден отказ кылгыбыз келбейт баш тарткыбыз келбейт э эмне бизге удовольствие алып келет бизге телевизор көрүп удовольствие алып келет бизге мисалы кээ бир адамдарга сигарет чегүү удовольствие алып келет кээ бир адамдарга арак ичүү пиво ичүү удовольствие алып келет кээ бир адамдар болсо бийлегенде ырдаганда мисалы удовольствие алат десем болот да бирок эгерде биз ал нерселер менен күнү түнү ошол өзүбүзгө удовольствие рахат алып келе турган нерселер менен алек боло бере турган болсок биздин жашообуз оңолбойт деп айтат элем да биз жанагы ылдый жака түшүп кетебиз деп айтат элем да эгерде кандайдыр бир тепкичте тура турган болсоңуздар эгерде сиз өзүңүзгө пайда алып келбей турган сиздин жашооңузду оңдой турбаган оңдой турган нерсе менен алек болбой турган болсоңуз акырын акырындан отуруп сиздин жашооңуз артка кетет деп айтат элем да ошондуктан дагы зона комфортадан чыкканга акырындан акырындан аракет кыла беришиңиз керек деп айтат элем анткени сиз сразу зона комфортадан чыга албайсыз Ә, аффирмацияны дептер ашып жазып жатам туурабы аффирмацияны дептерге ұламылам, қаласаңыз жазыңыз бирок аффирмацияны қандай десем бир барақа, жазып алып туруп эле илип коесуз деле ошону карап кайталай бересиз аны күнүнө жазыштын кереги жок бирок мен мага жазган оңой болуп жатат удобный болуп жатат дей турган болсоңуз анда сиз жазсаңыз болот бирок күндө жазгандан тажап кетесиз андан көрөкчө сиз илип койсоңуз ә, ага убактыңыз деле кетпейт бир минута убакыт барасыз аффирмацияны айтасыз мисалы өзүңүзгө жараша аффирмация жазып алыңыз мен біп, просто шаблон бердим кандай кылып жазыш керек экенин сиз өзүңүзгө керектүүдөй кылып жазып алсаңыз болот деп айтат элем да рахмат кимде кандай суроо бар өтө кубанычтуумун сабыркул исаева мен унчукпай жүрө берем бирок ичимен жиним келет дейт менде ушу сизге окшогон окуучуларым бар болчу мурун бирөөгө бирөө бирдеме деп сүйлөп таарынтып деле койсо ал жерде унчукпай калат экен эле дагы анан ары баргандан кийин өзү менен өзү урушат экен эле да ичинде жини келип эмнеге мен минтип айтып койбодум эмне үчүн мен ошол жерде жооп берип койбодум деп өзү мучения болуп стресске кабылат экен эле да анан азыр болсо мына кудайга шүгүр азыр ал марафонго да катышып жатат мындай сабактарымды дагы күздөн бери ар дайым көрүп платныйларга бесплатныйларга катышып жатат азыр болсо айтат да сонун болуп калдым дейт ошол состояниядан чыгып дейт оюмду мындай айтып ачык анан өзүмдү жанагынтип урушуп өзүмдү басынтып жанагынтип жүрөгүмдө мындай жаман сезимдер жоголду дейт да ошол сыяктуу аллах тааламдын жардамы менен эгерде сиздер стабильно менин сабактарыма катыша турган болсоңуз стабильно айткан нерселерди кыла турган болсоңуз сөзсүз түрдө сиз андай нерселерден кутуласыз деп айтат элем да унчукпай жүргөн дагы жаман анткени сизде бүт нерсенин баарыгы бул жака ком болуп чогула берет дагы анан ал зоб оорусуна алып келет башка ооруларга сизди чалдыктырат жүрөк оорусун алып келет деп айтат элем да анан өткөндө дагы бир кызым ә, аныкы дагы ошондой мояна ком болуп эле туруп кала берет экен эле да мындай бир айта албай кыйналып ошол кыз дагы жанагы хопонопоно ә, техникасын колдонуптур хопонопоно техникасын мен бактылуулук техникасы деп айттым ошол техниканы колдонуп ал ә, моу жеринде ком кетти дейт да ыйладым дейт ошо ыйлаган менен ошол могу жерде турган тамагым дагы ооруп жаткан дейт моу жакта бир нерсе такалып калгандай болуп эле тамагым ооруп жаткан дейт да анан ошол хооопоно техникасын колдонуп ошол нерсесинин баары чыгып моу жерим сонун болуп мындай бош болуп калды дейт да ошол техниканы дагы кылсаңыздар болот эртең менен барын аткарып коюп кайра уктаса боло береби дейт эгерде сиздин эми андан ары кыла турган жумушуңуз жок болсо бир жарым саат бир саат уктап алсаңыз болот бирок негизи обед учурунда уктап алган жакшы дейт да бул япондуктар дагы ошол техниканы дайыма колдонушат экен жумушта бир он 15 беш минута убакыт берилет экен да атайын алар уктабайм дегенине болбой штраф кылышат экен эгерде уктабасачы мен ошентип уктум да анан ә... сиздер деле ошол обед убагында болсо дагы эгерде эртең менен эрте тургандан кыйналып жатсаңар кээ бир учурда болот кичинекей балдар болот таң атканча баягы кичинекей баланы карап эмизип чыккан айымдар бар ошолор кыйналып калбаш үчүн эртең менен баардык нерсени кылып туруп эгерде сизде убакыт боло турган болсо бир саат жатып уктап алсаңыз болот хопон техникасы ова, бұл ар результат бере тұрған техника деп айтсам мысалы, егерде эгерде сіз бул техниканы мен өзүмдүн жолдошума колдонгом десем болот анткени кээ бир учурларда болуп калат эми мындай таарыныч түшүнбөстүк нерселер болуп калат да эми ошондой болуп калганда баягынтип урушуп талашып же болбосо жаман сөздөрдү айтышпай эле унчукпай эле ошол бойдон калып калып анан болот го мындай кичине таарынып каласың эмнеге бул минтип койду т тигинтип койду деген сыяктуу баягы ичиңде мындай кандай десем мындай таарыныч сезим пайда болгондо ошол хопонопоно техникасын айтып неметсең тезирээк сиздер элдешесиздер деп айтат элем да эми анан кандайдыр бир адамга сиздин негативдүү ой көз карашыңыз болсо ал адам менен мамилеңиз начар болуп жаткан болсо дагы ошол техниканы колдонсоңуз өтө жакшы бул техниканы балдарыңыздарга колдонуңуздар азыр мисалы переходный возрастта балдарыңыз бар кыздарыңыз бар э сиздердин тилиңизди укпай айткан нерсеңиздин баардыгын терс кабыл алып жаткан балдарыңыз бар ошолорго дагы ушул техниканы колдонсоңуздар өтө жакшы бул техниканы бирок сиздер үнүңүздөрдү чыгарып аларга айтпайсыз өткөндө бир эже ошентип үнүн чыгарып айтып балдарына ошентип айтыптыр да бул нерсе болбойт бул нерсени сиз ал жокто үнүңүздү чыгарып сүрөтүнө карап же болбосо аны элестетип айтсаңыз болот же болбосо чай ичип отурса анын жанында отуруп эле үнүңүздү чыгарбай айтасыз мисалы кайыненеңиз же келиниңиз отурса кайнатаңыз же күйөөңүз отурса деп коелу кайын эжеңиз деп коелу же болбосо келиниңизби иши кылып ким менен мамилеңиз начар болуп жатса ошол адамга ошо хопонопоно о техникасын колдонсоңуздар мамилеңиздер жакшырат whatsapp группага кошулуңуздар азыр бизде жети группада сабак болуп жатат whatsapp группада ошол бул жакта түз эфир аркылуу сабак болуп жатат бирок ал группаларда адамдар өзлөрүндө болгон ийгиликтер менен бөлүшүп жана ал жака дагы голосовой мотивация жөнөтүлөт ар бир берген суроолорго жооп берилип жатат жана үй тапшырмалары берилет дагы үй тапшырмалары аткарылып жатат ошондуктан аракет кылсаңыздар болот ал жака кошулганга беш миң сом болсо кандай бизнес кылса болот дейт кандай бизнес кылгыңыз келип жатат эң биринчиден сиз максатыңызды толуктап билип алышыңыз керек деп айтат элем бул жакта даже акча маанисиз деп айтат элем да жанагы элдердин баардыгы биринчи офис алып бир жактан кредит алып акча алып алып андан кийин анан эми эмне бизнес кылабыз деп сурашат да андай болбошубуз керек эң биринчи идея керек деп айтат элем да эң биринчи сиз идея табыңыз кандай бизнес менен алек болгуңуз келет эле кандай нерсе сиздин жүрөгүңүзгө жагат ошол нерсени ойлонуңуз дагы анан ошону тапкандан кийин андан кийин анан акчаны ойлоно баштайсыз деп айтат элем да мен мисалы азыр сиз беш миң сомго кандайдыр бир продукты сатып алып туруп мисалы нан үйдөн булочка жасап туруп магазиндерге алып барып бериңиз дей турган болсом может ал жумуш сизге жакпайт чыгар сиздин жүрөгүңүзгө туура келбей турган жумуш чыгар мисалы чынбы же болбосо беш миң сом аз эле акча экен сиз мисалы дордойдон барып носки сатып алып келип туруп носки сатыңыз деп айтсам жок мага андай жакпайт мен андай кылгым келбейт дейт чыгарсыз э ошондуктан эң биринчи сиз өзүңүз эмне каалайсыз ошону жазып чыгышыңыз керек деп айтат элем да эмнеге жөндөмдүүсүз эмнени жүрөгүңүз каалайт эмнеден акча таба аласыз ушул суроолорго жооп берип жазып чыгыңыз дагы андан кийин ойлонуңуз Ә, сайд мұрат давлатовтың сабағы қанша дейді ә, 5 күндік қазір мини мастер класстар болып жатады 5 күндік мини мастер класс миң доллар ә, проживаниясы 500 доллар деп айтады анан ә, жайында ә, мастер класс чоң мастер класстар болот гөлдө каалоочулар болсо ә, 14 төрт күн мастер класс болот 5 миң евро ә, Жатқаныңыздарға бир жарым миң доллар болуш керек да азыр бир жарым миң доллар ооба кимде ким болсо катышсаңыздар болот кандайсыздар саламатсыздарбы жаңы кошулгандар давлатовтун сабагы дегенге жооп бердим э мен жашоодо тартынчаакмын эл алдында сүйлөгүм келет дейт эл алдында сүйлөгүңүздөр келсе анда сиз ораторлук чеберчилик курсуна катышсаңыздар болот ошол курска катышып өзүңүздүн жашооңузду өзгөртсөңүз болот деп айтат элем да жанагынтип элдин алдында сүйлөй алып эмнени сүйлөш керек экенин билип кантип үнүңүздү кандай кылып мындай эгерде үнүңүз өтө ички болсо жоонойтуш керек өтө низкий болсо жогорулатыш керек дегендей ошол техникалардын баардыгын ораторлук чеберчиликте колдонуп сиз өзүңүздүн сүйлөө жөндөмүңүздү көбөйтсөңүз болот рахмат адамдык миссияны биз чындыгын айтканда азыр марафон жүрүп жатат ошол марафондо толук миссияны карап миссияны табуу боюнча иштеп жатабыз анан кайсыл ә, эфирде экенин билбеймин чындыгын айтканда негизи көбүнчө мен ошол марафондордо же болбосо курстарда ошол миссияны табуу менен иштейбиз да эже кандайсыз мен чет жакта иштейм машина алгым келет бирок участок алсамбы дейт чындыгын айтканда токсон пайыз адамдар биз мындай кандай десем көбүнчө билбестиктен деп айтат элем да бай ой э жүгүртүү бар жана кедей ой жүгүртүү бар да а биз көбүбүз да мисалы мен деле деп айтат элем э токсон пайыз ошол кедей ой жүгүртүүсү бар адамдарга киребиз да ошол нерседен чыгышыбыз керек деп айтат элем биз көбүнчө акча тапканда эле өзүбүздүн кыялыбызды орундатканга аракет кылабыз да мисалы үй алышым керек жер алышым керек машина алышым керек дейбиз да бирок бай ой жүгүртүүсү бар адамдар эң биринчиден дейт акча булагын түзөт дейт да анан ошол акча булагынан түшкөн дейді, дейт кыялдарын орундатышат екен. ошондуктан ә, мен сиздин сурооңузга жооп бере алдым деп ойлойм айко э андан көрөкчө акча топтоп туруп сиз кандайдыр бир акча булагын түзүшүңүз керек деп айтат элем да чакан болсо дагы бир бизнес түзүшүңүз керек же болбосо бир инвестиция кылышыңыз керек дагы ошол жактан түшкөн акчаны чогултуп туруп анан жанагы өзүңүздүн кыялданган нерсеңизди алышыңыз керек деп айтат элем Ө, медитацияны кыла албай жатам медитацияны башында эч бир эле адамдыкы болбойт медитация деп айтат элем сиз бир эки минутадан баштаңыз медитация кылганда эми тынч эле отурасыз поза лотаса мен группага жөнөткөнмүн кантип отурат кандай кылып дем алгандыгы жөнүндө ошол жакта видеодо бар бардығы анан ә, ойыңызға главный эч нерсени ойлобогонго аракет кылыңыз оюңуз бөлүнүп баштаса дем алууңузга көңүл буруңуз деп айттым мысалы вдох выдохты сіз қыла баштаганда мысалы дем алғанда сіздің ойыңыз еш нәрсе бурулбайт сіздің ойыңыздың баары дем алуыңызға бурулат деп айтат элем да тақыр еле болбой жатса анда сіз зикр айтыңыз мысалы мисалы альхамдулиллях таң сіз мынтип оозуңуз менен сүйлөбөйсүз тилиңизди таңдайыңызга коесуз дагы ичиңизден жүрөгүңүздөн айтасыз астаффириллах астафириллах деп мисалы айта бериңиз айта бериңиз айта бериңиз альхамдулиллях деп айта бериңиз айта бериңиз ошол будильникке коюп коюңуз мисалы беш минутага коюп коюңуз дагы бирок башында баштаганда качан беш минута өтөт качан эки минута өтөт деп мындай бир нерсе сайып аткандай боло берет да бүтсө экен эмне болдуэм будильнигим иштебей калдыбы деп ар нерсени ойлойсуз да бирок биз ошол нерселерди жеңишибиз керек биз жанагындай жашоодо көнүп калганбыз да век информации деп ар дайым шашып жүрүшүбүз керек ар дайым тез иштерди бүтүрүшүбүз керек деп көнүп калганбыз да на автомате у нас все идет ал эми биз өзүбүздүн жашообузду отуруп алып ойлонгонго беш минута убактыбыз жок деп айтат элем да ошол биз өзүбүздүн жашообузду ойлонбогон үчүн биз таң аткандан күн батканга чейин иштеп жатабыз деп айтат элем мындай осознанность керек дейт да жашоону түшүнүшүң керек дейт да кандай жакта жашап жатасың эмне эмне үчүн жашап жатасың ошол нерселердин баардыгын түшүнүп анан жашаш керек дейт да быть здесь и сейчас дейт азыркы жерде турган жериңде бактылуу бол дейт эгерде сен азыркы турган жериңде бактылуу боло албасаң дейт сен эч жерде бактылуу боло албайсың дейт Саға миллион доллар деле болушу мүмкүн дейт келет дейт миллион доллар деле бирок сен ал жерде дагы бактысыз болосуң дейт анткени сенин каалооң миллиард доллар болушы мүмкін дейт анда сенің, бағы баягы запросторуң дейт каалоолоруң башкача болуп калат дейт мисалы азыр фит машина алсам болот эле ошондо бактылуу болот элем дейбиз э же болбосо мен эки этаждуу үй салсам эле бактылуу болот элем ошондо баарын ичинин баарын толтурсам той берсем анан бактылуу болот элем деп ойлойбуз бирок той да болду үйлүү да болдук машиналуу да болдук баягы бактысыздык жок ошол бойдон деле дагы деле издеп жүрөбүз да каяктаб бактылуулук эмне үчүн мен бактылуу болбой атам дейбиз да анткени биз ушул жерде ушул моментте бактылуу болгонду билбейбиз деп айтат элем да анан ә, сіздер азыр қайсыл жерде турбасаңыздар дагы это не важно да квартирада турасызбы азыр карызыңыз барбы кредитиңиз барбы ә, аллах тааламга миң мертебе шүгүрчүлүк айтып мен ушул жерде аман турганым үчүн миң мертебе ыраазычылык билдиремин мен, «Мен бактылуумун дей турган болсоңуз анан аллах таалам сен бактылуу жашоону билбейт экенсиң сен бактылуулукту көргөн жок экенсиң мен сага мен сени сага бактылуулукту көрсөтөм деп туруп сизге дагы сиз бактылуу боло турган нерселерди жөнөтөт экен да ошондуктан биз азыркы турган жерибизде ыраазы бололу азыркы турган жерибизде бактылуу бололу ошондо гана чыныгы бакыттар биздин аркабыздан кууйт дейт азыр дагы кандай суроолоруңуздар болсо мен ошолорго жооп берейин түшүнүктүү эле болду го деп ойлойм дейді мүнөзүмдү өзіңізді оңдойм дейт өзіңізді оңдош үчүн бизге группага кириңиздер ватсап отырып, мен өзіңіз оң оңолот Менің youtube каналымда 60-тан ашық видеолар бар ошол ә, ғо... Қандай десем ә, сіз... Ә, видеоларды көріп, керектүү жерлерин конспект кылып анан акырындап өзгөрүлө баштайсыз дейт элем да ал видеолорду көргөндө өзгөрүлбөй коюш мүмкүн эмес чындыгын айтканда мисалы канча деген отзывдарды угуп жатам канча деген азыр жаңыдан инстаграмга чыгарып жатамын ошол адамдардын өзгөрүлгөн адамдардын отзывдарын да анан сиз дагы сиздин да мүнөзүңүз өзгөрүлөт өзүңүз өзгөрөсүз жашооңуз өзгөрөт деп айтат элем ошондуктан буга жүз пайыз гарантия карантин бүткөндөн кейін өзүңө барып сабак алсак болобу дейт карантин ә, бүткөндөн кийин жолуксак болот эгерде сизди кандайдыр бир суроолор кандай десем кызыктыра турган болсо консультация алам десеңиз консультацияға жазылып жолугуп консультация алсаңыз болот аселька конечно можно бул туулган күнүмдү ушу окуучуларым менен өткөрөт окшоймун мене э кудай буюрса ә, бишкекте мен туулган күнүмдү күндүз болсо күндүз деле анткени көп айымдар кечинде чыга албайбыз дегендер болсо күндүз деле барып туулган күнүмдү өткөрсөк болот чогуу күнүбүздүн режими wватsapка дейт whatsapта бар гүлмира эже да аял жолдошунун өнүгүүсүнө кандай салым кошуш керек дейт бул дагы өтө туура суроо деп айтат элем анткени биз көп учурда аялдар издене башташат да эркек адамдар бул нерсеге өтө көп кызыгышпайт анткени эркек адамдар ойлойт мен баардыгын эле билем деп ойлошот да эркек адамдар анан биз бірок навязывать этип эле эркек адамды бар оку оңол дей бере турган болсок эркек адамдар наоборот сен мени эмне жинди деп ойлоп атасыңбы я тебе не дурак деп ушинтип сүйлөп жини келип сиз айткан нерсени кылбай коет деп айтат элем да ошондуктан сиз жолдошторуңуздарга акырын мына китепти сатып алдым эле аябай жакшы китеп экен мисалы мону окуп көрсөң деп алдына коюп койсоңуз болот эгерде ал жөн эле жаткан учурда же болбосо кандайдыр бир мындай позитивный мотивация бере турган видеону анын жумушта болсо ошого жөнөтүп койсоңор болот моуну көрсөңөр аябай жакшы эен кызыктуу экен мага аябай жакты деп турупчу а так эми сиз аны сүйрөп давай өзгөрүл өнүк өс дей берсеңиз ал алдыга жүрбөйт деп айтат элем да сиз өзүңүз өзгөрүлө бериңиз биринчи а сиз өзгөрүлүп баштагандан кийин акырындап жолдошуңуз да өзгөрө баштайт сиз эртең менен эрте тура албай жатсаңыз жанагы техниканы колдонуңуз деп айттым мисалы саат тогузда туруп жүрө турган болсоңуз эртең саат сегиз жарымда туруңуз сегизде турган болсоңуз жети жарымда эртеңден баштап туруңуз деп айтат элем жети жарымда бир жума туруп көрүңүз болсо дагы деле дагы бир жума жети жарымда туруңуз анан оңойлоп баштаганда жетиге өтүп алсаңыз болот деп айтат элем арыктагым келет кантип арыктаса болот дейт арыктаган бул психологический жактан мен ошол боюнча жакында видео жөнөтөмүн ошол видеону көрсөңүздөр болот өзүм сабак өтүп анан ошону ютубка чыгарамын ошону көрсөңүздөр болот анткени көптөгөн адамдар мен семизмин мен бул жерим жакпайт деп өзүн кабыл албагандыктан алар огош бетер семире берет адамдар вроде бы ал адамдарды карап турсаң көп тамак жешпейт бирок семире берет ал эми кээ бир адамдарда жанагындай гормональный нарушения болушу мүмкүн ошондуктан youtube каналга катталып yютуб каналымды карап жүрсөңүздөр азаматсыз алты отузда турчу алтыга өттүм дейт азаматсыз Ә, мен айтат элем азыр сиз сабактарга катышып окуй бериңиз деп айтат элем э ә, бир аз бир жарым жыл күзгө ә, чейин сабактарды окуй бериңиз окуй бериңиз окуй бериңиз ал эми качан ә, сиз бышып жетилгенде сиз автоматом токтойсуз дагы мен моундай ишти кылам деп чечим кабыл аласыз дейт элем азыр сиз мисалы ә, жумуштан чыгып кеткенден кийин баары бир деле азыр коркуп сиздин ичиңизде внутренний страх бар да а коркуу менен сиз ичип баштасаңыз ал ишиңиз болбойт деп айтат элем да ошондуктан сиз азыр сабактарга сөз катышыңыздар деп айтам бизде азыр жакында 1. майда дагы марафон башталат кааласаңыздар ошо марафонго катышыңыздар өтө күчтүү марафон болот үч ай болот кыздар үч ай марафон болот ошол марафонго катышыңыздар ә, анан ә, акча жөнүндө бизнес жөнүндө дагы ошол марафондо полный бүт кантип инвестиция кылыш керек кантип бизнес нолдон баштап ачса болот кантип өзүң менен өзүң иштесең болот миссияңды табуу ал жакта отуз алты тема болот ә, бирок мен почти силер менен жүз саат үч айдын ичинде жүз саат убактымды силерге коротот экенмин анткени күнүнө эртең менен туруп мен он беш минутадан отуз минутага чейин сиздерге мотивация берип ошол жакта сабак беремин анан кийин через день күнүнө через день бир сааттан сабак өтөмүн ар бир темалар боюнча эгерде кимде ким каалай турган болсо ошол марафонго жазылса болот бүгүн болсо мына жыйырмасынан кийин жазуулар башталат десем болот ал боюнча жанагы whatsapга жазсаңыздар биз сиздерди марафондор группасына кошобуз кыздар мен бир адамдын үнүн укканда сүйлөсө нерв болуп аябай жаман көрөм сүйлөгүм да келбейт бул эмнеден дейт сиздин негативный отношение к этому человеку у вас ал адам сизди качандыр бир убакта таарынтып коюшу мүмкүн же болбосо бир нерсеңизди алып коюшу мүмкүн туура эмес иш кылып коюшу мүмкүн ошонун натыйжасында сиз ал адамды жек көрүп калгансыз дагы ал адамдын ар бир айткан сөзү сизге ийнедей болуп сайылат десем болот ошондуктан сиз ошол адамга карата жана оооpоnо техникасын колдонуңуз дагы анан кудай буюрса ошол нерсе сиздин жүрөгүңүздөн кетет вау азаматсыздар азаматсыз беште туруп жаткандар вообще супер супер Сіздер ийгиликтүү ә, адамдар қылған нерсени кылып жатасыздар ерте турган адамдар ошол нәрсеге аракет кылыңыздар баардыгыңыздар уйкучулар айтат эле сөзүңүз жагат дейт мен бишкектемин жолдошумду эч мактай албайм канча аракет кылдым эч колуман келбей жатат дейт анткени сиз деген бул убакка чейин жолдошуңузду эч мактап көргөн эмессиз дагы сиз үчүн бул өзүнчө эле билбейм сиздин эгоңузга туура келбеген нерсе сиз өзүңүздү аны мактап койсоңуз бирөө бир нерсе кылып сала тургандай сезесиз да антпешибиз керек биз жолдошубузду мактабаганда кимди мактайбыз башка көчөдөгү кетип бараткан жигитти мактайбызбы же болбосо жумуштагы жигиттерди мактайбызбы кимди мактайбыз биз ошол жакшы сөзүбүздү раа көрө албасак элестетип көрсөңүздөр жолдошуңузду мактаганда эми бир нерсени кылып койсо айтыңыз сиз молодец азаматсыз рахмат ушуну кылып берип койгонуңарга деп ага ыраазычылык билдириш керек да ыраазычылык билдирип биринчи үйрөнүңүз андан кийин мактаганды үйрөнөсүз деп айтат элем да биринчи благодарите Разымын деп рахмат рахмат мисалы бир нерсе кылып койду рахмат мага мисалы пледди алып берип коюңузчу деп жолдошуңуздан сурана турган болсоңуз ал мисалы сизге төшөктү же плет алып келип берип койсо алып жамынып и рахмат сізге деп мисалы ыраазычылык билдириңиз деп айтат элем да ыраазычылык білдіру-білдіру менен ақырн ақырын-ақырындан сіз мақтағанға да өтесіз мысалы ал атасы емне үшін мақтай албайсыз Сіздің қолыңыздан бары келет сіз менен сыймыктанабыз деген сияқты сөзді айт сөздү да шындық сөзді да чынын айтканда калп мақтай беріш емес а шындықты чечим чыгара албоо баардык эле адамдарда бар ә, деп айтсам болот да сиз оор басырыктуу болушуңуз мүмкүн же болбосо гороскоп боюнча мисалы ошондой мүнөзүңүз болушу мүмкүн бул нерсе нормальный эле көрүнүш деп айтат элем да буга эч кандай капа болуп мынте атам тигинте албай атам деп мындай переживатьэткендин кереги жок деп айтат элем Ақырындап, ә, сабақтарды қалтырбай, көріңіз. Ә, мен ушул ә, YouTube каналымда дагы чечим чыгаруу деген ә, видеом бар ошону да көрсөңүздөр бир саат сабак ошону көрсөңүздөр өтө жакшы түшүнөсүз деп ойлойм Сей бизнес тууралуу айтып бериңизчи дейт чындыгын айтканда мен сетевой компаниялар боюнча эч нерсени айта албаймын ар бир сетевой компаниянын өзүнүн бир жакшы жактары бар десем болот э ар бир компаниянын плюс жактары бар минус жактары бар мисалы канча деген сетевой бизнес компаниялар бар анан мен аларга мындай негативдүү да мамилем жок мен аларга жақшы позитив менен ә, негизи мындай қабыл алам десем болот эгерде продукциясы мен сетевой бизнести тандап жатқанда айтат элем эң биринчи продукциясына қараңыздар депчи продукциясы качественныйбы ошол басына татыктуубу продукциясы ошону караңыздар деп айтат элем экинчи ошол сетевой бизнестин маркетинг планына караңыздар деп айтат элем да бул жақта финансовый пирамида болбош керек Мысалы, екі адамды алып кел монча ақша сал дағы мынча адамды алып кел тигинче ақша салсын деп анан ошол адамдардын мисалы сетевой компанияларда жанагындай продукция бар компанияларда мен өм... иштегиле деп айтам анткени сиздер ошол мисалы беш миң сом салсаңар же он миң сом салсаңар дагы ал акчага сиздер продукция алып жатасыздар да бул халал нерсе деп ойлойм да анткени сиздер жөн эле акчаңыздарды алып барып берип койгон жоксуздар ал нерсеге эчтеке албай калган жоксуздар сиздер акчаңыздарды алып барып бердиңиз ал нерсе продукция алдыңыз кааласаңыз сиз адамды чакырып андан ары иштесеңиз болот кааласаңыз ошол продукцияны өзүңүз ичип ден соолугуңузга пайдасын алсаңыз болот же болбосо ал продукцияны сатып жиберип акчаңызды чыгарып алсаңыз болот деп айтат элем да ошондуктан именно сей бизнеске карата эч кандай нейтральный отношения хопонопоно боюнча айттым окшойт ооба результатын көргөм хопонопоно техникасынын мен муну жолдошума карата колдоном азыр сиңдим дагы колдонуп жатат ушул хопон опоно техникасын жок адамга айтыш кереги жок адамга айтыш кереки жок ичиңизден айтасыз же болбосо адам жок болсо сыртыңыздан деле анын сүрөтүн карап же элестетип айта берсеңиз болот опон ооно техникасын кандай кылат бул боюнча сабактарга катышып жаткандар билесиздер го же жаңы кирдиңиздерби хоп он опоно техникасы мен сени жакшы көрөм кечирчи мени өтүнөмүн өкүнөмүн ыраазымын деген төрт сүйлөмдү кайталайсыз ошол адамга ичиңизден айтасыз деп айтат элем я тебя люблю мне очень жаль пожалуйста прости меня спасибо благодарю тебя ушул төрт сүйлөм қаласаңыз орысша айтыңыз қаласаңыз қырғызша айтыңыз мен вaтсаp группаларга дагы жөнөткөнмүн канча жолу ерте менен эрте тура албай сіз сиз канчада туруп жатасыз негизи тогузда турсаңыз мен айттым сегиз жарымда турганга аракет кылыңыз жин кирип кеткен ырымдап койгон дегендерге кандай карайсыз дейт Ә, жин кирип кеткен дегенге ишенемин анткени көп адамдарда ошол ушундай көрдүк уктук дегендерин укканмын ә, анан ырымдап қойды дегенге деле ишенемин чындыгын айтканда ошондой тескерисинче окутуп коет дегендер бар екен, баш айлантып койгондор бар екен, андай нерселердин баардыгына ишенемин чындыгында бирок ал эми шайтандын иши деп айтат элем да сиздер ошондой нерселер өзүңүздөргө дуушар болбосун дей турган болсоңуздар ушул аллах тааламдын токсон тогуз атын айта жүрүңүздөр жана фатиха сүрөсүн аятал курсу сүрөсүн отуз үч аятты ар дайым окуп жүрө турган болсоңуздар ошол сизди жанагындай жин шайтандан жана ар түрдүү жанагындай дубалардан коргойт экен ошолорду кылсаңыздар жакшы болот деп ойлоймун ыйлаш керек ыйлаганда жанагы бул жакта жүрөгүңүздөрдө баягындай катып калбастан баардык нерселер чыгат деп айтат элем да ыйлаңыздар ыйлаган полезно ден соолугуңузга дагы жакшы ыйлаганыңыз ошскийде иштеп жатасызбы дейт ооба иштеп жатам азыр бизде карантин жабык эртең менен кантип ыргып туруп кетсе болот дейт ар бир адам деле бул нерсе качан болот качан гана сиздин денеңиз сиз денеңиздин башкаруусунда эмес сиз акылыңыздын башкаруусунда боло турган болсоңуз ошол учурда сиз сразу туруп кетесиз деп айтат элем да биз азыр көбүнчө ушул денебиздин башкаруусундабыз денебиз башкарат бизди денебиз тургусу келсе тур дейбиз тургусу келбесе турба дейбиз мисалы суббота воскресенье күндөрү эгерде иштебей турган болсоңуздар сиздер жата бересиздер э денеңиздерди угуп жата бересиздер ал эми Ақылыңыздар жұмышқа керек сен жумушка кечиксең кетіп кетип қаласың же штраф төлейсің деп ақылыбыз айтқанда, біз денебізді башқарып кетебиз дагы денебиз секирип турат дагы анан жуынып кой жумушка деп тамак ичпесек дагы жумушка эрте баралы деп шашабыз деп айтат элем да ошондуктан биз денебизди башкарганды үйрөнүшүбүз керек акылыбыз менен башкарганды үйрөнүшүбүз керек азыр болсо биздин денебиз акылыбызды дагы бүт жан дүйнөбүздү башкарып жатат ошонун натыйжасында жанагындай эртең менен тура албай кыйналып жаткандыгыбыздын жаткандыгыбыз ошонун результаты деп айтсам болот эгерде сиздин жүрөгүңүз каалабай жаткан болсо сиздин бутуңуз тартпай жаткан болсо анда иштебей эле койгонуңуз дурус деп айтат элем да эгерде сиз баары бир ал жака акчаңызды салып киресиз бирок сиздин жүрөгүңүзгө жакпай турган жумуш болгондуктан сиз ал жакта өркүндөп өсүп өнүгүп кете албайсыз деп айтат элем да сууну көп ичиңиз дегенсиз муздак крандан ичебизби жылуу суу ичесиздер эртең менен эрте жылуу суу ичесиздер эртең менен эки жүз грамм тураар менен эки жүз грамм суу ичесиздер андан кийин мисалы жуунуп келгенден кийин дагы эки жүз грамм суу ичесиздер анан чуркаганга кетесиздер же болбосо басканга чыгасыздар зарядка кыласыздар ушул техникалардын баардыгын колдонуңуздар жылуу суу комнатный температуры бирок комнатный температурадан бир аз жылуураак болсун азыр бир аз прохладно болуп жатат жаан болуп жатат ошондуктан тамагыңыздар ооруп калбашы керек ал эми жыйырма сегиз күн ә, ысык сууну иче турган болсоңуздар дагы сиздин организмиңизди тазалайт деп айтат элем да эртең менен прям ысык эле сууну эми оозуңуздар күйбөгөндөй кылып баягы чайдай кылып эле иче турган болсоңуздар эки жүз граммдан күнүнө бир убакта жыйырма сегиз күн бою иче турган болсоңуздар организмиңизди тазалайт сепинести айттым окшойт э жигитиңерге колдонгула ата энеңиздерге колдонгула бир тууганыңарга колдонгула ә, конкуренттеріңерге колдонгула деги эле бүт адамдарға колдоно бергиле анткени результаты сонун болот сиз ошол кыздарыңыз менен сүйлөшүшүңүз керек деп айтат элем да эмне үчүн урушат кайсыл ситуацияда урушуп жатышат алар эми азыр подростковый возрастта болсо керек деп ойлойм да бири бирине чыдашпайт биринин кийимин бири алып койсо же койгон нерселерин алып койсо ошого эмне алып койдуң эмне салып койдуң деп уруш талаш чыгат деп ойлойм бул болсо возрастной бир аз убакыт өткөндөн кийин алар урушпай калышат мен да өзүмдүн кайн эжемдин эки кызы бар экөө тытышат экен да а мен өзүмдү жалгыз эле кыз эки эркек эркек балдар мындай попроще чындыгын айткандачы а кыздар болсо экөө тытышат экен прям как кошка с собакой дейт да анан бул нерсе өтүп кете турган нерсе бир жыл бир жыл бир жарым жылча чыдасаңыздар өтүп кетет аха толкунай карызга бербеңиз деп айтат элем карызга бербеңиз эмне үчүн сиз карызга берип коюп кайрадан өзүңүз тил угуп калышыңыз керек вообще карызга бербей коюңуз такыр бербей коюңуз өтпөй тура берсин андан көрө өзүңүздөр жеп алганыңыздар жакшы ал продуктуну чынбы чем сиз бирөөгө бердиңиз ал болсо акчасын бербей жүрөт да ал сиз канча жолу оборот кылсаңыз болот ал акчанычы ал алар сиздин жанагы жумушуңузду токтотуп жатат десем болот ошондуктан такыр карызга бербей коюңуз как себя заставить проснуться утром рано дейт кечинде жатканда өзүңүздөргө максат коюшуңуздар керек деп айтат элем кечинде жатканда мен эртең менен эрте турам мына жатып жатасыз ошондо ойлойсуз аллах таалам буюрса мен эртең менен эрте турам сегизде турам же жетиде турам деп өзүңүздүн убактыңызды белгилеңиз ошол убакыта кээ бир учурдачы будильниктин кереги жок өзүңүздөр эле туруп каласыздар деп айтат элем да мен мисалы кээ бир учурда мончада турушум керек деп программа берем мээме и ошол убакта өзүмөн өзүм эле ойгонуп кетем да эми аллах таала бизди ойготуп жатат да анткени менин ниетимди укту ниет коюңуз деп айтат элем да ошентип отуруп акырындан көнөсүз будильникти коюңуз эртең менен мен жетиде турам деңиз анан жети болгондо ойгоносуз менин уйкум канат бүгүн сонун уктайм эртең менен жетиде эртең менен эрте турам деңиз арыктаган боюнча айттым окшойт э жакында мен видео чыгарам ошол видеодон көрсөңүздөр болот Анан, э, арықтай тургандар дагы айтат элем, алдында жарым саат мурун 300 г су ішіңіз деп, әрбір тамақтануыңның алдында 300 грамм су ішіңіз жана, күнүнө сіздер 5 мал тамақтанышыңдар керек деп айтат элем да. Ерте саат 11 лерді перекус, анан саат 1-1.5-тарда обед, қайра 4-5-те перекус, анан саат 7-8-де ужин қалышыңдар деп айтат элем. Анан дагы бір метаты бар. кечинде бир столовый ложка күрүчтү бир литр сууга саласыз дагы кайнатасыз кайнатып күрүч бышкандан кийин чыгарып коесуз дагы эртең менен ач карын ошол сууну күрүчү менен ичесиз эртең менен жетиде турсаңыз ошол сууну ичип саат ондорго чейин ошол сууну ичип түгөтөсүз анан он 11 бирлерде завтрак кыласыз и кечке чейин өзүңүз каалаган тамагыңызды жей берсеңиз болот эми конечно өтө мындай ашыкча не переедать ашыкча эмес мындай порция порцияларга порция бөлүп алып жесеңіз болот ошол дагы сиздин арыктооңузга жардам берет деп айтат күйөөмдүн биринчи турмушнан балдары бар дейт сиз эч качан жиниңизди келтирбешиңиз керек анткени ал балдар күнөөлүү емес. Сіз бұл жақта анын балдары бар экенин билип туруп күйөөгө чыктыңыз сиз эч қызған кызганбашыңыз керек эч кандай жиниңизди келтирбешиңиз керек наоборот сіз... жолдошуңуз ошол балдарын жакшы көргөнгө аракет кылышыңыз керек деп айтат элем да сиз ал балдарга өз энесиндей болушуңуз керек деп айтат элем сиз бооруңузга тартып жакшы көрөм деп ал балдарды кучактап мисалы сиз ошенте турган болсоңуз аллах таалам сизге өтө көп көп деген жакшылыктарды берет деп айтат элем да анан апасы апалары тирүүбү же болбосо кайтыш болуп кеткенби тирүү болсо деле эч качан жиниңизди келтирбеңиз мамасынан дагы жакшы мамиле кылыңыз сиз алар менен сырдашыңыз деп айтат элем да эч качан жолдошуңуздун балдарын өзүңүзгө душман кылып албаңыз карама каршы кылып албаңыз бул нерсени дагы мен жашоодогу нерселерди көрүп туруп айтып жатам дейт элем да ал балдар чоңоет кетип калат бирок ошол балдар үйлөнгөндө ошол кыз мисалы турмушка чыкканда сиз каалайт белеңиз сіздің үйіңізге келіп сізді дағы сізге дагы жақсы мамиле қылып белегін алып келип же болбосо үйүнө сізді чакырганда сизди жакшынакай болуп тосуп алганын каалайт егер де ошондой нерсени каалай турган болсоңуздар анда мына бүгүнтөдөн баштап жакшы мамиле кылыңыздар өзүңүздөрдүн балдарыңызга та, биринчи тамак бербесеңиз дагы ошол жолдошуңуздун балдарына эң биринчи тамак бериңиздер андан эч нерсе болуп кетпейт анткени өзүбүздүн балдар эч качан таарынбайт бизге а тигил биринчи аялынын балдары сизге таарынат ар дайым күтөт сизден жакшы мамилени өзүңүздүн балаңызды урушуп жатсаңыз дагы тигилин балдарын урушпаңыз деп айтат элем эгерде сиз жолдошуңуз менен жакшы жашап бактылуу болгум келет десеңиз анан жанаы hopоn opono техникасын колдонуңузжумуштан позитивдүү сөз уксам өзүмдү жоготуп коем дейт бул нерсе баардык эле кыргыз айымдарында бар деп айтат элем анткени биз комплиментти туура кабыл алганды билбейбиз биз сразу бизге бирөө комплимент айтса бул менин эским же болса ой жок өлө страшный болуп турам койчу қаяқта қалып айтпай же болбосо мисалы сонун прическа го десе ой ептеп чачымды чала була тарап алганмын же болбосо и башым май деген сияқты сөздерді айтабыз да ал сиздин башыңыздын майын қаяқтан білет, же болбосо сиздин анын беш жыл мурун сатып алганыңызды каяктан билет кийимиңизди мисалы да биз ошол комплиментти кабыл алғанды үйрөнүшүбүз керек кыздар біз даже бізге, бизге и аябай бүгүн жакшынакай экенсиң ғой де и рахмат сен дағы жакшынакай экенсиң деп қайра комплимент әдіз. ант антпеш керек екен анткени ал комплиментті біз аттал эле отталкивать мен мынтип бирөө бізге бір белекти беріп жатса ме белегіңді қайра ал дегендей кылып ә, түртіп салган менен бара бер екен да ошондуктан биз егерде бізге комплимент айта тұрған болсо рахмат ә, деп мындай ушунчалык чын жүрөгүңүз қуанып қана қойшыңыз керек қачан өзіңізді өзүңүздү наоборот радуйтесь да что вам комплименты говорят что вы достойны комплиментов үйрөнгүлө айымдар теплица ачкым келет не кылсак болады теплица ашқыңыз келіп жатса ошол теплица ашқан адамдар менен барып сүйлөшүшүңүз керек деп айтат элем анткени сиз билбей туруп эле өзүңүз ачып сала турган болсоңуз сиз туура эмес кыласыз канча деген миң акчаларыңыздын баардыгы күйүп кетет деп айтат элем да анткени анын да өзүнүн технологиясы бар экен ал жака дагы керектүү печкалар коюлушу керек экен менин устатым теплица ачты чоң канча миң деген гектар жерге таджикистанда анын эми чоң жанагындай мештерди жасатыптыр ал жетимиш сексен миң доллар экен да мештерчи анан эгерде сиз мини жасай атам десеңиз ошондой мини теплицаларга барып сүйлөшүп сурашып партнер болбойсузбу мага үйрөтүңүзчү деп совет алыңыз деп айтат элем да ким кайсыл жаатта бизнес ачкысы келип жатса ошол жакта бизнес жаатта бизнес кылып жаткандар менен барып сүйлөшүп аларга акча төлөп болсо дагы үйрөнүп анан ошол бир нерсени кылыңыздар деп айтат элем да эч качан биринчи эле барып эле мен бизнес ачам деп эле ачып жибербеңиздер билим алыңыздар биринчи wватсапка инстаграмда номер бар ватсап номер ошол номерге жазсаңыздар биз группага кошуп коебуз эл менен сүйлөшкөндү үйрөнүш керек эгерде бизнес баштап алсаңыз сиз эл менен сүйлөшмөйүнчө бизнести дагы жакшы алып кете албайсыз ошондуктан эң биринчиси бизнесте ошол тил керек деп айтат элем да сүйлөшкөндү билишиңиз керек лояльный болушуңуз керек ар бир адам менен мамиле түзгөндү билишиңиз керек сууну дагы айттым окшойт мен казакстандамын үйдө отуруп кандай бизнес башсам болот повар үйдө болсоңуз тамак жасап туруп сатсаңыздар болот мисалы жаныңыздардагы Қандайдыр бір магазиндер болушы мүмкін, Қандайдыр бір организациялар болуы мүмкін. ошол организацияларга мысалы, обед жазап сатсаңыздар болот деп айтат элем жакшынакай контейнерлерге салып мисалы завтрак может быть обед ошолорду ә, сата турган болсоңуздар сиз пайда көрөсүз сіз арендаға төлөбөйсүз үйүңүздө отурасыз тамак жасайсыз обед учурунда алып барып берип коесуз ошол посудаңызды алып кетип жатканда сиз алар менен эртеңки күнкүгө меню түзүп алышыңыз керек ким эмне каалайт бирөө борщ эртең же болбосо сиз өзүңүздүн менюңузду айтасыз да эртеңки күнкүгө на первое у меня там борщ на второе там ганфан же болбосо мындай мындай деп туруп менюңузду айтасыз кайсынысын тандайсыз десеңиз ал адам тандаса ошого жараша мисалы жыйырма порция десеңиз он порция первый он порция второй мисалы деп туруп жазап ошол нерсени даг кылсаңыздар болот рахмат дамира эфир сөзсүз түрдө сакталат жыйырма төрт саат бою инстаграмда болот бул суроолор кайталанып жатабы же эмне болуп жатат түшүнбөй жатам ораторлук курс он бешинчи майда башталат баасын мен ватсапка жазып коем э Ө, егерде сіздің жүрегіңіз бизнес қылғанға мындай жақын болбой жатса ә, өзіңіз мындай жакшынакай таза жерде эле эртең менен барып кечинде келип иштеңиз өзүңүз үчүн иштегиңиз келсе гос жумушта деле да иштесеңиз болот эмне үчүн болбосун анткени баардыгыбыз эле бизнес ачып кетсек гос жумушта ким иштейт мисалы ким врач болот ким мисалы аптекаларда иштейт баардык нерсени ойлонушубуз керек да пропорция менен болуш керек ораторлукту окутам кыздар курс бар он бешинчи майда башталат кимде ким ораторлук курска катышам дей турган болсо он бешинчи майга курска жазылсаңыздар болот мага ватсапка жазып коюңуздар мен ошол группага сиздерди кошомун медитация адамга эмнеси жакшы дейт медитация оюңузду бир жерге топтогонго жардам берет сиздин интуицияңызды кандай десем өрчүтөт деп айтат элем жанагы бүт организмиңиздин иштешине өзүнүн салымын кошот жүрөгүңүздүн иштешине салымын кошот мээңиздин иштешине салымын кошот деп айтат элем эң негизгиси ушул интуицияны өрчүтөт дагы сиздерди жанагындай стресс абалдан сактайт деп айтат элем да эң керектүүсү ошол сүйлөп жатканда кызарып тердеп кетем дейт анткени сиз баягы өзүңүзгө болгон ишенимиңиз жок ошондуктан сиз кызарып тердеп кетесиз мен туура эмес айтып жатамбы элдердин баары мага карап жатат деген сыяктуу сизде ой бар дагы ошон үчүн сиз кыйналасыз деп айтат элем да медитацияны аябай жакшы көрөм абдан сонун мен өзүм нарындан болом нарындын кочкор районунан боломун адамдын коркутуп сүйлөгөнүнөн кантип жеңүү керек дейт рахмат кимди коркутуп сүйлөп сизди коркутуп сүйлөп жатабы же сиз коркутуп сүйлөйсүзбү эгерде сизди коркутуп сүйлөп жаткан болсо сиз аллах тааламдын токсон тогуз атын айтуу менен дагы ал адамдын сизге болгон мамилесин өзгөртөсүз жана хоонопоно техникасын колдонуңуз намаз окуп акыретке даярдан кудайга шүгүр намаз окуйбуз андан сиздер кам санабаңыздар э биз ар бирибиз өзүбүз намаз окусак дагы биз ал өзүбүз үчүн намаз окубасак дагы ал өзүбүз үчүн деп айтат элем да ал нерсеге ар бир адам өзү жооп берет э индира эже менен эфир болбой калдыбы эфир эртеңкиге жылып калды кыздар эртең болот кудай буюрса инстагrамга жазсаңыздар болот instagramда кандай десем instagramда дагы номер бар whatsapp номер ошого жазсаңыздар болот ал боюнча дагы сабактар алдыда ошол кийинки уланган сабактарда дагы ошол боюнча сүйлөшөбүз анан мен сиздерге айттым эле ошол жакта өзүңүздөрдүн жакпаган мүнөздөрүңүздөрдү жазыңыздар анан жаккан мүнөздөрүңүздөрдү жазыңыздар деп айткан элем анан сиздер ошол жактан өзүңүзгө өтө таасир калтырган мүнөзүңүздөрдү жанагындай жирный линия менен өзүңүздөргө карата жакындатып белгилеңиздер деп айткан элем азыр алдыдагы сабактарда дагы ошол боюнча өтөбүз шашпай туруңуздар деп айтат элем инвентиция эмес инвестиция бул акчаны көбөйтүү деп мисалы эгерде сиз кандайдыр бир гос жумушта иштей турган болсоңуздар бирок сиз ошол иштеп жаткан ишиңиз жага турган болсо ал жакта иштеп акча чогултуп койдуңуз бирок ал акчаны эмне кылышыңызды билбей жата турган болсоңуз сиз кандайдыр бир жакшы проекттерге бизнестерге ошол акчаңызды салып ал жактан дивиденд алсаңыз болот деп айтат элем да ай сайын дивиденд алып турсаңыздар болот анда сиз мисалы мен бизнес қылышым керек деп башыңызды оорутпайсыз айына сизге акча булагы түшүп турат Вау, убакыт деген өтіп, уже жыйырма эле секунда калды баардыгыңыздарга ыраазычылык бүгүнкү эфир сиздер үчүн пайдалуу болды деген ниеттемин Бардыңыздарга ийгилек. 25 сентябрь тулы хан көнүм.